Hayır. Жатболот Жакыпов Россиядагы Рязанян гвардиялык жогорку аба десантынын командалык училищесинде 4 жылдан бери окуп келет. Бүгүн ал үчүн өзгөчө күн. Анткени ал 7-чи эл аралык армия 2021 алкагында өткөн Кыргызстандын курамасы десанттык взвод 2-чи дивизионунун финалынын жеңүүчүлөрүнүн бири. Эми мынтип өз мекенине келип сыйланып отурушат. Рязанян гвардиялык жогорку аба десантынын командалык училищесинде Кыргызстандан барган 10 студент билим алып келет. Бул мелдештеги кыйынчылыктары жана жеңиши тууралуу төмөндөгүлөргө токтолуп өттү. Бул десантный взводко даярданганыбызда подготовка 1 айла болду. Даярдык. Эми башында анча күткөн эмеспиз, жакшы ийгиликтерге жетишебиз деп. Эми бир аз ишенич бар болчу өзүбүздүн күчүбүзгө. Бизде училищада подготовка жакшы высший уровеньде болот. Эми бирок биринчи болобуз деп дагы эми күткөн эмеспиз, бирок жакшы эмес ийгиликтерге жетишебиз деп ойлогонбуз. Ошо анан баары аракет кылып ийгиликке жетиштик. Биринчи орунду алганда баары ыйлагыз келип сүйүнүп, аябай желегибизди кармап, кучактап, балдар баары сүйүндүк. Эң кыйынчылыгы чуркоо болду. Основном выносливость керек ошол. Каждый этап 10 километр да. Средний. Этаптан кийин кечинде подведение итогов болот. Ошол жака кирип, угуп, ким кандай кетип атат, ошо билип турганбыз. Ошо 5 этап болду. Төртөөнүн биринчи орунду алдык. Бешинчисинен экинчи орун болуп калдык. Ошол менен ийгиликке жетиштик. Белгилей кетүүчү жагдай 7-чи эл аралык армия 2021 мелдеши 22 августтан 4 сентябрга чейин 11 мамлекеттен. Тагыраагы Алжир, Армения, Беларусь, Вьетнам, Иран, Катар, Казакстан, Кытай, Россия, Сербия жана Өзбекстан өңдүү мамлекеттердин аймагында өткөрүлгөн. Мелдештер бир учурда 23 аскер машыгуу талаасында жана Каспий, Аравия, Япония деңиздеринин сууларында өткөн. Ага 42 өлкөдөн 277 команда курамында 5000ден ашуун аскер кызматкерлери катышкан. Кыргызстандын курамасы танкалык биатлон жана десанттык взвод 2-чи дивизионунун финалынын жеңүүчүсү катары кийинки жылы 1-чи дивизион курамында катышуу укугун алган. Бул жакшы кабар республикалык Баткен согушунун кеңешин кайдыгер калтырган эмес. Алар четте карап турбастан жеңүүчүлөрдүн демине дем берип мекенин коргой турган эр азаматтар өсүп келе жатканына кубанып, Кыргызстандын желегин көтөрүп жеңиш менен келген десанттык взвод финалынын жеңүүчүлөрүн атайы Баткен согушунун ардагерлеринин төш белгилеринин тапшырып, кубанычын тең бөлүшүп, атуулдук милдетин аткарган эр азаматтарды куттуктап өтүштү. Россия Федерациясында болгон десантный взводду ушул биздин жоокерлер барып туруп биринчи местен алып келишти да. Мындан бөлөк биздин кыргыз армиясында өнүгүүлөр аябай жакшы да. Танковый биатлонда барып биринчи местен алып келип атышат. Эми биз бүгүнкү десантный взводду сыйлайлы дегенибиздин себеби булардын кылган кызматы, булар өздөрү Россияда окуп атса дагы ошо кыргыз элим, кыргыз жерим деп чыныгы намысты көрсөтүп койду да. Булардын кылган жумушу биздин өсүп келе жаткан жаштардын баардыгына тең үлгү болуш керек да. Булар ар дайым ушундай болгон досторду көрүп өсүш керек да. Биз ар кайсы жерде кайда гана болбосун, спортто болбосун, куралдуу күчтөрдө болбосун, баардык жерде кыргыздын намысы өзүнүн деңгээлинен өйдө туруш керек да. Эми мындай оюнду 1997 жылы спецназдардын арасында болгон, калп айтпасам, штат Луизиана болуш керек эле, Америка Кошмо Штатында болгон оюнда дагы биздин Кыргызстандын жоокерлери Скорпион подразделениеси экинчи местен алып келишкен да. Эми бул эми СНГнын масштабында болсо биздин биринчи жеңишибиз да.
Маалымат үчүн айта кетсек, ушул эле күнү 14 сентябрда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 7-чи эл аралык армия 2021 мелдешинин жеңүүчүлөрүнүн аскер кызматкерлерине энчилүү сааттарды тапшырып, алардын айрымдарына президенттин атынан ыраазычылык каты берилген. Мындан сырткары танк биатлону менен десанттык взвод сынактарынын катышуучуларына мелдештерде жеңиши үчүн акчалай сыйлык катары президенттик резервдик фондунан 1 миллион 880 миң сом бөлдүрүп берген.